Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын угармандары! Белгилүү акын Урниса Маматованын «Дамирден бир ыр» деп аталган ыр саптары. Түнкү Бишкек, түмөн чырак чагылган. Сени сүйдүм 5-6 айлык чагымдан. Чыргоолонуп ыйлап атып канча ирет терезеден караганда басылгам. 1 жаш 4 ай, азыркы ыйла чоңойгом. Мени Кудай мол сезимден, чоңойдон жаратты эле, эскертти эле эч качан калчу болбосум да оңойго. Сени сүйүү оңойбу же кыйынбы? Бир карашта токтотосуң ыйымды. Чатак кыял чаташканда жазасың, сыйкыр күчтүү, кереметтүү туюлдуң. Мени сага көрсөтпөсө чоң энем, мындай сүйүү барын билген жок элем. Жылдыздарың көзүмдү аша токтобой, менден бетер мынча тентек шок эле. Кышкы Бишкек, кычыраган аязың, жер бетине көк муз килем жаясың. Жылуу үйдө жүн килемде жыгылам, сыртта баспайм тажрыйбам азынан. Басканына 3 ай болду зорго эле, дешет мени чыгарышпайт жолго не. Мен үчүн көп 3 ай деген, абдан көп, эл катары баскым келет жол менен. Үйгө суукту киргизишип, жарым саат терезени бекем жаап салышат. Мен суукту өтө жакшы көрсөм да, сыртка чыкпай энем менен калуум шарт. Сезим деңиз, толкуйт, чалкыйт, акыл кен. Дүйнө тааныйм, дүрбү салбай азыр мен. Тоо түбүндө тогуз кабат үйдөгү тогузунчу кабаттагы батирден. Терезеден түнкү, түшкү шаарды, кышта карды, жаз жай, күзгү жаанды көрдүм сүйүп, көңүлүмдү эргитти канаттуулар учуп жүргөн каалгым. Телевизор, телефондон ааламдын кенендигин, кемеңгерин адамдын көрөм дагы, түшүнүккө ээ болом, айырмасын билип жакшы жамандын. Аяй деген, кыкый деген болоорун небак билем, учкан куштар коноорун. 10 айымда жай чилденин аптабын, 5 айымда кыш чилденин бороонун билип алгам. Билбегеним аз калды, ким кайтарат тозгон менен азганды? Мына ушуну эч ким билбейт, мен дагы тыңшай берем унчукпаган асманды. Оң бутуңду көтөр дешет, көтөрбөйм, калса канттим тилектери өтөлбөй. Мигранттардын чет жерлерге кадалган аяктары акча үчүн көшөргөн. Чоң энем көп санаа тартат ушундан, миграция мекен кутун учурган. Ойго салат тунжураган туңгуюк, өзгөрүү жок бир да бийдин тушунда. Кайтса кайтсын, кайтпагандар кайтпасын, кайда жүрсө жүрсүн, Кудай сактасын. Тукумдарын тууган жерге тууган эл туудай сайып тутунушсун башкасын. Энем менен сырдашабыз ушинтип, энем мага, мен энеме түшүнтүп. Далай далай түйүндөрдү чечебиз, көңүлдөрдү тынчтабыз көшүлтүп. Алып чыгышат тышка мени көтөрүп, өзүм басмак болсом болбой көшөрүп. Бастырышпайт кыртылдаган кар менен мен үчүн жаап жерде жаткан төшөлүп. Чоңдор бардык кыймылымды чектешет, чоңойгуча эми эптеп септешет. Бала сынтпай, кар сынтпай, жаш сынтпай, көңүл менен көзүбүзгө тиктешсек. Акыйкатты айтчу болсом мактанбай, көптү билгем жатында эле жатканда. Баарын жасап чыгуу керек башкадан, ошон үчүн азыр машмын чачканга. Чачам, тытам, бузам, төгөм, бүлдүрөм. Минткенге мен көз ирмемде үлгүрөм. Мезгилдей тез өнүп өсүп жаңысын жакшы жасаш керектигин бир билем. Пенде сага так таажыны белекке бермек болсо, албай туруп мен эсте. Пенделикте бермеги бар алгандын, мен берейин, алба аттиң дебеске. Жасалгандар атаң менен энеңден, ал ырыскы ата энеңе ченелген. Өзүңдүкүн өзүң түзгүн өзүнчө, кыныга алба деген Кудай белеңге. Тынчыбаган кыймылымда меңдеген, билгеним бар, хандар, бектер билбеген. Чоңдор аны алышсынчы үйрөнүп, жаның тынбайт тынч отур деп тилдебей. Сиздер Орниса Маматованын «Дамирден бир ыр» аталышындагы ыр саптарын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.